Эй, абайлап, абайлап. Ана сага. Этиятты, этиятты. Портер төлөп жүрбөгүн. Мынакей, асфальтты шагыратып, Шеранда дагы бир жаңысы керек атат. Күчтүүсү, жакшысы дейт го. Линия дагы мыкты дейт, туугандар. Карап тургулачы, бүгүн азыр ушул аттын маалыматын баштаган турабыз. Түз эле келаткан жеринен баштап калдык. Эй, абайлап, абайлап. Ана сага. Этиятты, этиятты. Портер төлөп жүрбөгүн. Дагы Шеранда мынакей жоон жолпусунан келген курч, кайраттуу жылкы дейт. Карышкыр чыгып атат. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр, каналга катталыңыздар, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Дагы бир ат таап келдим, жакшы деп атат. Азыр эми маалыматын сиздерге алып берели. Жайлоо улактар болуп атат. Буга чейин дагы салынды дейт. Болбосо салып көрүп аласыздар. Азыр маалыматын биз баштайбыз. Сиздер сөзсүз каналга катталыңыздар. Лайктан басып. Шеран, ассалому алейкум, иним, дагы бир жолу. Карышкыр келиптир бүгүн, э? Ооба, ака. Деңиз каяка кетти? Аны бишкектик бир брат алды. Өзү ноокаттан экен, бишкектиктер алды эле. Анын артынан 50 миңге чейин пайда беришти. Анан жана сүйлөштүм чалып. Сүйлөшсөм, укам жакшы пайда берип атат, бербей атам дейт. А берки мурунку торуну, анан мурун чыккан торуну. Мен курактуу, жапалактуу бир балага саттым эле, дос экенбиз экөөбүз. Тең экен. Жалпакташпы? Жалпакташ, эми. Ошо чал кулакка барып чаптым, досум, атка рахмат. Бир мара кылым, ат зор экен дейт. А, жакшы экен. Анан муну ат боюнча, ака, бул аттын жашы жаңасы азыр 2 ас экен. Жаш ат экен, тез ат экен. Анан өткөндө бир досум жөнөттү эле, досум, жакшы атым бар депчи. Эле досум, улагыны көрмөйүнчө кыйын. Мен дагы жалганчы болбойн. Эл азыр ушундай эле ишенип калды. Үйүнөн турган жеринен акчасын которуп калды мага. Зорун чыгарайын. Сен бир улагын текшер, анан чыгарам атын. Алып, анан чыгарам дедим. Анан сазга улак алып барышты. Алып барып эле бир салган экен, ошол жерде бир экөөнү дагы даярдап койдум эле, тобуну көрчү депчи. Антип эле өтүп кетипти. Негизи бара турган кабатасы бар эле, эми баары бир текшерип кое берели дедик, ака. Көңүл ток болсун. Ооба, көңүл ток болсун да, баягы бир ат саткандан кийин кыжалат болуп турам, ака, качан чалып рахмат айтса, көңүл ордуна түшөт тең. Анан баягы чалбаса, эми бул 200 000, 300 000, 350 000 сомдук аттарды эми чалбам эле, нааразы деле болбойт. Базар баалуу аттар го. Бирок баары кыжалат болосуң да бир ат саткандан кийинчи. Сөзсүз да, атың жакшы чыкса, жакшы жараса, жакшы да. Чалып койсо, жакшы чыкса, сүйүнүп каласың да, кайра жакшы ат издепчи. Ошо мунун зор нерсе экен, ака. Тез нерсе экен. Үстүлөрү дагы толо, мойну дагы сонун, үстүлөрү дагы сонун экен. Муну дагы боюну метрге тартсам, бир 58 чыгып атат. Метргечи. Ошо муну дагы 350 000 деп эле чыгарайлы. Чабып алсынбы? Чабып, менин таштап кетип, атты эртең улактар алып барсын. Атайын бүгүн чыгартабыз. Кеч болсо дагычы. Бүгүн алып барып, эртең бир салып көргөн ат болот. Сал семизирээк экен. Барып текшерип алсын. Бирок быйыл жазгы улактарга чабып, эмки жылы калаты көч болуп жатып калабы дейм да. Жоон ат экен. Тез дагы экен да. Зор нерсе Жакшы. экен, ошого бир жакшы ат издегендер. Анан пейили өтө жоош экен. Басыктары сонун экен. Жакшы ат издеген адам болсо, алып ат кылып алса, зор ат экен. Жаш дагы экен да, Ооба, 5 жаш экен. Жаш экен. Баасы 350 000 сом кеми бар экен, карышкыр, туугандар. Көркүнү көрүп атасыңар, дукту көрдүңөр. Портерге өзүн урганды. Аркаларында сыйрган жерлери бар экен, э? Ака, ошо шрамдары бар экен. Анан баягындай ишик мишик эмес. Колу таза, жебичи зор экен. Жакшы экен. Ат. О, соору, Жакшы нерсе экен да. маңдайы, азуулары, тиши. Башы да кекпиш экен. Толоо үстү. Үстү зор, ака. Эми мындан артыгы бул акчаларга артык. Буруп айдер, арт жагын дагы көрсөтүп коелу. Чаткагын, баскан турганын. Эң жакшы жери мына жайлоо улактар болуп атат, туугандар. Минип көрүп, жаккан болсо, бир салган болот деп атат. Аттын мүчөсүн, пычымын, тездигин. Номер +996 554 554 15 15 19 19 15. Чисто Жалал Абадтын аты. Жалал Абадтын баягысы кулуну. 554 менен 15 19 ушул номерлерге чаласыздар.